Бишкек шаарындагы Шералы Сыдыков атындагы республикалык спорт колледжинде чемпиондордун даңк аллеясы салтанаттуу түрдө ачылды. Аллеяга орнотулган 19 тактайчанын 16сына олимпиада жана дүйнө чемпиондорунун сүрөттөрү менен медалдары жайгаштырылган. Калган үч орун атайын бош калтырылды. Анткени бул келечек муундарды шыктандыруу менен жаңы чемпиондорго жол ачуу максатында кабыл алынган чечим болду. Аллея славы, бул жерде бул буга чейин бул окуу жайыбызга келип маалымат алып жүргөн инсандардын баардыгы билет, бул таштанды болуп жаткан жерибиз болчу. Бүгүнкү күндө ушу таштанды болуп жаткан жерибиз аллея славага айланып, кыргыз спортчулардын, мыкты спортчулардын сүрөттөрү ошол жерге илинип, медалдар илинип, медалдары дагы, медалдардын дубликаттары ошол Кытайдан заказ берилип, бүгүнкү күндө ошол сүрөттөр менен медалдар илинген алдында турабыз. Өлкөнүн мыкты спортчулары Эрлан Шеров, Амантур Исмаилов жана Эрназар Акматалиев өз медалдарын дубалга өз колдору менен илип, жаштарга үлгү көрсөтүштү. Бул кадам алардын эмгек жолу менен мекенге болгон чоң салымын көргөзүп турат. Негизи эле ошо биз жаш кезибизде бери эле мындай Ратбек Сагынтбаев, ошо Канат Бегалиев, Данияр Көбөнов байкелерибизди көрүп, ошолордун мотивация, стимул алып, ошонун үстүнөн эле мындай ошол медалдарга, ошондой ийгиликтерге жетишебиз деген үмүттө калганбыз да. Ошондой эле, Кудайга шүгүр, азыркы күндө биз ошондой эле байкелерибиздин катарында туруп калыппыз. Эми ошол үч төрт калган пустой жерлер, буюрса, бияктын бүтүрүүчүлөрү ошол жака кошулса, бир ошолорго бир чоң дем, күч, мотивация болот деп ойлойм. Колледжди быйыл 90дон ашык бүтүрүүчү аяктап жатат. Бул көп жылдык спорттук билимдин жана тарбиянын натыйжасы. Ар бир бүтүрүүчү кыргыз спортуна кошула турган жаңы күч. Биздин именно ушул РОР Шералы Сыдыков атындагы колледжибизге мындай стадиондор салынды, азыркы аллея салынды. Мисалы, ойлойм, бул биздин жаш муундарга абдан чоң стимул, жакшы мотивация. Спорт жагынан дагы жана билим жагынан да ушундай басым жасалып атат. Ошол себептен дагы бул жакшы, мамлекет тарабыбыздан дагы, өкмөт тараптан дагы аябай мындай көзөмөлгө алынып, колдоо көрсөтүлүп жатат. Иш чара колледждин алдында өткөрүлгөн салтанаттуу иш чара менен жыйынтыкталды. Концерттик программа, сүрөткө түшүү жана чемпиондордун автограф таратуусу катышуучуларга жакшы маанай тартуулап, жакшы каалоо тилектер менен толукталды. Бул күнү кыргыз спортчуларынын даңкы жаңы барак менен толукталып, келечек муундарга чоң дем, күч берди. Айдана Ашимова, Данияр Тилибалдиев, УТРК Чүй.